Достор, Таласта жүрөбүз азыр, Кыргызстанда. Эми биякта буга чейин билесиңер, Байтик Алматадан Кыргызстанда ким мыкты улакчы деп сураганбыз. Теманы өзгөртөлү дедик. Биякта големый улакчылар жүрөт, жалаң кызыккан. Ошондуктан точечный суроо берели: Кыргызстанда ким жекеме жекеде мыкты улакчы, ошону сурайлы деп чечтим. Кеттик эмесе. Талас району, Талас шаары, как она есть. Мыкты улакчы жекеме жекедеги ким? Ассалам алейкум. Сурамжылап жүрөм, аксакал. Кыргызстанда жекеме жекеде мыкты оюнчу ким, мыкты оюнчу? Айтып коюңузчу. Жекеме жекеде Урмат да. Равшан уулу, сиздики? Кандай? Жекеме жеке ким мыкты улакчы? Төлөбеков Эрлан. Эрлан Төлөбеков дейсиз да? Сиз ким дейсиз? Эрлан Төлөбеков. Норус дейсиз э? Так, башкалар дагы сурайбыз. Салам алейкум. Кыргызстанда жекеме жекеде мыкты улакчы ким? Жекеме жекеде? Жекеме жекеде. Кубантай го дейм. Кубантай э? Салам алейкум, айт. Сурап жүрөм. Кыргызстанда жекеме жекеде мыкты улакчы ким? Кайсы команда боюнча? Айырмасы жок, Кыргызстан боюнча. Ким дейсиз? Иә. Абдулас. Абдуласбек э? Абдуласбек. Абдулла. Макул, майлы. Байкелер, салам алейкум. Сурап жүрөм. Кыргызстанда жекеме жекеде мыкты улакчы ким деп жүрөм. Кана, жооп берип коюңуздарчы. Жаңы. Жекеме жекеде ким? Урмат Равшан. Урмат Равшан. Коңузчу. Эмнени? Кыргызстанда жекеме жекеде мыкты улакчы ким деп ойлойсуз? Жекеме жекеге Ахлести минген да. Урмат Равшан. Урмат. Кыргызстанда жекеме жекеде мыкты улакчы ким? Айткыла. Равшан болуш керек. Сиз? Султан уулу да. Сиз Кубантай. Кубанч. Кыргызстанда жекеме жекеде мыкты улакчы ким? Кана, үчөөңүздөр бирден айтыңыздарчы. Мыкты улакчы Кубантай эле го дейм азыр. Кубантай, сиздин оюңузча? Урмат Равшан уулу. Сиздин оюңузча? Эрлан Төлөбеков э? Кыргызстанда жекеме жеке мыкты улакчы ким деп суроо берип атам. Так. Неме? Ким? Дарөзөндөгү эле. Кубантай. Кубантай. Сиздин оюңузча? Кубантай. Сиздин оюңузча, байке? Урмат. Равшан уулу. Сиздин оюңузча? Кубантай э? Чоң рахмат, болду. Ушул суроо. Кыргызстанда жекеме жеке мыкты улакчы ким деген суроо берип атам. Кана, бирден жооп. Ким? Жекеме жекеде мыкты улакчы ким деп атам. Равшан уулу. Сейитбек уулу Анарбек. Сейитбек. Равшан. Равшан уулу. Сиз? Сейитбек. Сейитбек. Бол. Алейкум салам. Алейкум салам. Сиздер жооп бердиңиздерби? Неге? Кыргызстанда жекеме жекеде мыкты улакчы ким деп суроо берип жүрөм. Кана, сиз айтып коюңузчу. Енді мурункулардан неме, Раушан уулу. Урмат Равшан уулу. Азыркылардан? Азыркылардан ошо Эрлан Төлөбеков болуп бүгүнкү оюнда. Султан. Кубантай. Кубантай. Болду. Ушундан бүтүрө элем да. Так, болду, достор, мына уктуңар. Көрдүк, бир канча кишиден сурадык, бир 20 кишиби же жетпей калдыбы? Таласта Райкан Алканов атындагы ипподром. Кыргызстанда ким жекеме жеке мыкты улакчы? Анан жообун силер эсептеп туруп комментарийге жазып койгула, э.